Өзүң үчүн оңол. Намаз оку, өзүң алдаба. Сен намаз окуганың бизге бир тыйын кереги жок. Мечит толуп кетип, эшикке чейин батпай кетсе болгону, биздин сопулар эле кичине кыйналып, жайнамаз салат. Болбосо сенин намаз окуганың бизге бир тыйын кереги жок, Кудайга дагы кереги жок. Өзүң үчүн окуйсуң, кыяматта өзүң үчүн жооп бересиң. Бирөөгө окуп бере тургансып, бирөө чакырмайынча кээ бирлер жумага келбейт. «Мени чакырбадың го, эмнеге чакырып албадың?» Андай болбойт. Жуманы өзүң үчүн окуйсуң. Достор таарынат кечинде: «Эй, эмнеге чакырып албадың, ойготуп алсаң болот эле го», — деп. Жок, өзүң үчүн ибадат кылгының, өзүң үчүн намаз окугунуң, өзүң үчүн жакшы болгонуң.